Мен азыркы айтып аткан нерсени кулагыңарга жакшылап куюп алгыла. Бирөөгө жакшы көрүнөм деп, эч качан өзүңөрдү жертва кылбагыла. Силер бирөөгө жакшы көрүнөм деп кылып аткан жумушуңарды таштап туруп, бир машинени жасап атканда эки машина ала турган болсоңор, мен айтты деп койгула, тапканыңарда эч качан береке болбойт. Тапканыңарда береке болуш үчүн бир машинени бүтүрүп, от души кылып, идеальный кылып чыгарып койгула, башка машинени киргизгиле. Себеби силер жасап аткан машине силерге ишенип, өзүнүн машинесини тапшырып кетти, силерге ишеним билдирди адам. А силер ал машинени таштап коюп, башка машинени ала турган болсоңор, силер ал адамдын акысын жеп аткан болосуңар, ал алып аткан акча адал болбой калат. Ошондуктан бир машинени бирөө келип, атаң болобу, иниң болобу, агаң болобу, досуң болобу же өлүп атабы, шашып атабы, бир машинени жасап атасыңбы, аягына жеткирип коюп туруп: «Аке, байке, ага, четверг күнү кел, понедельник күнү кел, саат мончага кел», айтып койсоңор, жок адам биринчиден жок дегенди билиш керек. Ошондо клиент силерге: «А, булар ответственный, жумушуна ответственный барат экен, жумушуна ответственный карайт экен, бир машиненин үстүнө бир машина алып албайт экен», деп туруп, ошодон келет. Клиент келдиби: «Азыр мыяка тур, карап берип кой, муну карап берип кой», — десе, братан, күтүп тур, 10 мүнөттөй күтүп тур, бир саат күтүп тур, 2 сааттан кийин кел. Анткени кылып аткан жумушуңду таштап туруп, машинени чыгып карай турган болсоң, кылып аткан жумушуңду унутуп каласың. Ошондуктан бир ишти кылып атасыңарбы, бирөө келип туруп: «Байке, могу машинени көрүп берип кой», — деп тарткыласа, смело айта бер: «Байке, 5 мүнөттөй күтүп тур, 10 мүнөттөй күтүп тур, бир сааттай күтүп тур». Эмнеге? Кылып аткан ишиңди унутуп каласың дагы, ошол ишиңди калып кетсе, кийин ким виноват? Эч ким виноват эмес ал жерде, сен өзүң виноватсың. Кайра эле убактыңды коротосуң. Ал убакыт кимдики? Ал убакыт биринчиден сеники, ал убакыт экинчиден клиенттики. Клиенттин убактын үнөмдөгөндү үйрөнгүлө, өзүңөрдүн убактыңды үнөмдөгөндү билгиле. Үнөмдөбөсөңөр, убакыт береке болбойт. Эртең менен жумушка эрте келип, саат 9да үйүңөрдө эрте кеткиле. Эмнеге дегенде, үйүңөрдө бала чакаңар бар. Бала чакаңардын жанына барып, саат 6дан кийин силер бошсуңар, эч ким силерди бул жерде кармабайт. Өзүңөрдү, ишиңерди билип, ишиңерге ответственный карасаңар, ишиңерде береке дагы болот, акчаңарды дагы бат баттан аласыңар, үйүңөргө нан, бир нерселер алып барасыңар. Мен айта турганым ушул, балдар, кулагыңарга ошолорду жакшылап куюп алсаңар, келечекте ишиңер жакшы боло берет. Ишиңерге, кылып аткан ишиңерге ответственный болсоңор, ишиңерде береке болот. Эгер ответственный болбосоңор, бир машинени кайра кайра чукулап, өзүңөрдүн убактыңарды кетире бересиңер. Менин убактымды дагы, өзүңөрдүн убактыңарды бекерге кетирбегиле. Все, аман болгула.